Саламатсыздарбы, урматтуу менин көрүүчүлөрүм. Өткөнкүле көрсөтүмдө бул тараптагы обувтарды көрсөткөмүн 600 сомдон баары акция болду деп. Эми бул тараптагы акция болгон обувтарды көрсөтөйүн. Себеби булар дагы бардыгы бир баада 600 сомдон сатылууда. Мындай кыздарыска сонун размерлери болсо 30дан 36га 25'ten 30'a çeyin, 30'dan 36'a çeyin ki resmeleriz var. Bardığı bir bağda 600 somdan satılı da. Ondan da sonu lakirovnoy modeller dağı var. Kişineke kısarızka. Bunların razmeri dağı 25, 30, 30, 36. Rasvetka svetleri özümüzdür görgündeli ak. Sarı kara svetleri var. Molochnoy svetler dağı var. Sonun zimni var, asenli emes, zimni içi kalın, kışka giygen ayvay jakşı. Azır bardığı bir bağda 600 somdan satılıda. Barıp jetişip algınızlar, bu tavarlar polnoy ile regiondogu toçkalarıbızga gelgen. 600 somdan bunlar ayvay jeñil. Özüñüzdör körgöndө эле мынакей. Болгону 600 сом акция. Тегиз. Барып алсаңыздар болот. Мындай чоң размерлистер дагы бар. Тапандары калың. Обувтардын өтө көп моделдери бар. Аларды алдыңкы видеолорумда көрсөтөм. Нукаттагы смешные цена магазиндеринде видео тартып атам. Курговойдун жанындагы Оптима банктын 2-нче этажында. Мындай кичинекейлер да аябай сонун көрүнөт. Ошондо так 3 жаштан баштап 5-6 класска чейинки обувтарды 600 сомго алсаңыздар болот.